Бисмилла, валхамдулилла, вассалату вассаламу аля расулилла. Урматтуу мекендештерим, ушундай биз оомалуу, төкмөлүү бир дүйнөдө жашайт экенбиз. Бул дүйнө өзү сыноо. Бир күнү ач болобуз, бир күнү ток болобуз, бир күнү бүтүн кийим кийебиз, бир күнү жыртык кийим кийебиз, бир күнү ушундай көңүлдөрүбүз көтөрүңкү болот, бир күнү чөгөт. Ушундай сыноо дүйнөдө жашайт экенбиз. Бирок биз Алла Таала эң чоң байлыкты берген ыйман байлыгына ээ болгон мусулмандарбыз, момунбуз. Урматтуу бир туугандар, эч убакытта үмүтсүздүккө түшпөйлү. Момун адамдын, мусулман адамдын ушундай бир бирден бир жоготкуч сыпаты ушул болуш керек: үмүтсүздүккө түшпөш керек. Үмүтсүздүк — бул шайтандын жолу. Үмүтсүздүккө кимдер түшөт? Кафырлар түшөт. Анткени жүрөгүндө таяна турган кудайы жок, жүрөгүндө бир жөлөнүп жалбара турган бир ишенич болбогон үчүн, ушул көргөн эле нерсесине ишенгени үчүн ошондой кафырлар үмүтсүздүккө түшүп, ошолордун сыпаты болот. Эч убакытта үмүтсүздүккө түшпөйлү. Аллах Субханала Таала Курани Керимде: «Ла такнату мин рахматилла», Алланын мээриминен үмүтсүз болбогула, үмүт үзбөгүлө дейт. Урматтуу бир туугандар, илгери бир чоң атасы менен небереси ойноп аткан экен. Ойноп атып небереси жыгылып кетсе: «О, балам, тур», — дейт экен. Кайра жыгылып кетсе: «Тур». «Эй, чоң ата, ушул сөздү кайталай бересиңби?» — дейт экен. «Кайталайм, балайым», — дейт экен. «А мен кечке жыгыла берсемчи, 100 жолу жыгылсам?» «100 жолу жыгылсаң да, 100 жолу тур деп айтам», — деген экен. «А качан айтпай каласыз?» — дегенде, «Бул дүйнөдө тирүү болгон адам туруш керек ордунан», — дептир. «А ордунан качан турбай калат?» «Адам өлгөндөн кийин турбай калат», — деген экен. Урматтуу бир туугандар, ошон үчүн тирүүлүк жаныбыз барбы, басып жүрөбүзбү, анча мынча кыйынчылыктарды тоготпогонго аракет кылалы. Алла Таала жакшылык берет, Кудайым мени көтөрөт, Алла Таала менин максаттарыма жеткирет, мени да Алла Таала бай кылат, Алла Таала менин да тилегимди берет деген нерседен эч убакытта баягы үмүтүбүздү үзбөй, ошондой ишенич менен жашайлы. Кудайым, иншалла, жүрөгүбүздөн ниетибизди жалганга чыгарбайт. Жакшы ниет кылып, үмүттүү боло берели, Алла Таалам баардык тилегибизге жеткирет.